Кыргыз-Өзбек чекарасында жер титиреди. İçki İşler Ministerliğinin 3 kızmatkeri para alıp jatkan jerinen karmaldı. Prezident Sadır Japarov bir qatar mıyzamga kol koyup ayrımdarın özgörttü. Ülke başçı Sadır Japarov Jenevada kabıl alıngan emgek çöyresindögü zombulukту jana ıdık körsötülördü joyu jönündö El Aralık Emgek Uyumunun No. 190 konvensiyasın ratifikasiyalı tuuralu mıyzamga kol koydu. Bul tuuralu ülke başçının basmasöz kızmatından bildirişti. Maalımatka layık mıyzamdın maksatı konvensiyanı ratifikasiyalı arkulu mamlekettik içki jol-jobolordu atkaruu bolup sanalat. Aga layık konvensiya kızmatkerlerdi jana emgek çöyresindögü başka adamdardı. Anın içinde jaldanma kızmatkerlerdi. Ошондойле кесиптик даярдыктан өтүп жаткан адамдарды, анын ичинде стажёрлорду жана окуучуларды, волонтёрлорду иш мезгилинде келип чыккан зомбулук жана ыдык көрсөтүүгө байланыштуу кырдаалдан коргойт. Ошондой эле президент айрым мыйзам актыларына тагырагы укук бузуулар жөнүндө кодексине жана мамлекет кепилдеген юридикалык жардам жөнүндө мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамга кол койду. Ага ылайык укук бузуулар жөнүндө кодексинин 498-беренесинин 1-бөлүгүнүн 9-пунктунда укук бузуу жасагандык үчүн жоопкерчиликке тартылып жаткан адам мамлекет кепилдеген юридикалык жардам жөнүндө мыйзамдарда белгиленген тартипте мамлекеттин эсебинен квалификациялуу юридикалык жардам алууга укуктуу деген ченем айкындалган жана такталган. Ошондой эле мамлекет кепилдеген юридикалык жардам жөнүндө мыйзам өзгөртүлдү. Анын толук нускамасы менен президенттин расмий сайтынан таанышууга болот. Мындан тышкары Садыр Жапаров Евразия экономикалык бириллигинин алкагындагы мамлекеттик жана муниципалдык сатып алууларды жүзөгө ашыруу, банк кепилдиктерин өз ара таануу жөнүндө макулдашууну ратификациялоо тууралуу мыйзамга кол койду. Мыйзамдын максаты мамлекеттик ички жол-жоболорду аткаруу болуп саналат. Макулдашуунун негизги багыты биримдикке мүчө мамлекеттин аймагында катталган потенциалдуу жөнөтүүчүлөрдөн башка мамлекетте жүргүзүүчү мамлекеттик жана муниципалдык сатып алууларга катышуу үчүн тең укуктуулуктун жана өз ара пайданын принциптеринин негизинде тоскоолдуксуз жеткиликтүүлүгүн камсыз кылуу, мүчө мамлекеттердин экономикалык кызыкчылыктарын ошондой эле сатып алууларды жүргүзүүдө кардарлардын укуктарын талаптагыдай коргоонун зарылдыгы болуп саналат. Макулдашууда банктарга карата талаптар, алардын тизмесин түзүү, ошондой эле банк кепилдиктеринин реестрин жүргүзүү боюнча жолдор аныкталган. Ал арада министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров иш сапары менен Кытай Эл Республикасынын Кашкар шаарына барды. Бул тууралуу Минкаптын басмасөз кызматы маалымат таратты. Билдирүүгө ылайык, сапардын алкагында министрлер кабинетинин башчысы Кыргызстан, Өзбекстан жана Синьцзянь Уйгур автономдуу районунун өкмөтүнүн 3 тараптуу жолугушуусуна катышат. Мындан тышкары Жапаров Эркештам көзөмөл өткөрүү пунктуна, Кашкар эркин экономикалык аймагына, Кашкардагы Нарын эркин экономикалык аймагынын кампасына жана Кыргыз почтасы ачык акционердик коомунун бардык кампасына баруусу күтүлүүдө. Жүрөк кемтиги менен жабыркаган кыргызстандык 10 балага жыл сайын Кытайда операция жасалат. Маалымат Кыргызстандын биринчи айымы Айгүл Жапарованын социалдык тармактагы расмий баракчасында жарыяланды. Ага ылайык, Кытайдын Хэнань провинциясынан Кыргызстанга парткомдун катчысынын орун басары, Сүнке ооруканасынын вице-президенти Вэй Сянь баштаган 4 дарыгер келди. Алар менен Кыргызстандын биринчи айымы Айгүл Жапарова, саламаттык сактоо министринин орун басары Медербек Исмаилов, жүрөк хирургиясы жана органдарды трансплантациялоо Илим изилдөө институтунун директору Самудин Шабралиев жолукту. Тараптар саламаттык сактоо тармагындагы эки тараптуу кызматташтыктын багыттарын тактап айтканда, эки өлкөнүн адистеринин ортосундагы ар түрдүү профилдеги тажрыйба алмашууну талкуулашты. Жолугушуунун алкагында жүрөк хирургиясы жана органдарды трансплантациялоо Илим изилдөө институту менен Сүнке ооруканасынын ортосунда жыл сайын жүрөгү катуу жабыркаган кыргызстандык 10 балага операция жасоо жөнүндө меморандум түзүлүп, ошондой эле жыл сайын 5 адамдан турган дарыгерлеринин бригадасын Кытайга квалификациясын жогорулатуу үчүн окутууга жөнөтүү макулдашылды. İçki İşler Ministerliğinin ıkçam kızmatkerleri para alıp jatkan jerinen karmaldı. Bul tuuralu başkı prokuraturadan bildirişti. Maalımatka ылайык, asker prokuraturasına arız menen jaran kayrılıp, İçki İşler Ministerliğinin kılmış iliktöö başkı başkarmalığının 3 kızmatkeri, anın BMW X7 unaasına ээлик кылып алган адамдарга чара көрүү жана автоунаасын кайтарып берүү үчүн опузалап 20,000 АКШ доллары өлчөмүндө пара талап кылып жатканын билдирген. Аталган факты боюнча кылмыш жаза кодексинин опузалап пара алуу беренеси менен кылмыш иши козголгон. Аскер прокуратурасы улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлеринин коштоосунда жүргүзүлгөн ыкчам тергөө аракеттери менен 29-февралда Бишкек шаарынан жабырлануучуну опузалаган милициянын подполковниги жана дагы 2 милиция кызматкери опузалап талап кылып жаткан акчадан 4,000 АКШ долларын пара катары алган жеринен кармалган.
Өзгөндө кадастр соттун жасалма чечиминин негизинде 1,5 гектар жер тилкесин менчиктештирип бергендиги аныкталды. Бул тууралуу башкы прокуратура маалымдайт. Билдирүүгө ылайык, Ош облусунун Өзгөн райондук прокуратурасы тарабынан жер мыйзамдарынын аткарылышына карата текшерүү жүргүзүлдү. Анын негизинде кадастр мамлекеттик ишканасынын Өзгөн филиалынын кызмат адамдары кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланып, Дөңбулак айыл аймагынын Пайзават участогунда жайгашкан 1,5 гектар жер тилкеси токой жана жайыт категориясында киргендиги жана жеке менчикке берилбестигине карабастан Өзгөн райондук сотунун жасалма чечиминин негизинде жергиликтүү тургунга мыйзамсыз мамлекеттик акт жасап беришкендиги аныкталды. Бул кылмыштуу аракеттердин жыйынтыгында мамлекеттин кызыкчылыгына 14,400,000 сомдук материалдык зыян келтирилген. Аталган факты боюнча Өзгөн райондук прокуратурасы тарабынан Кылмыш жаза кодексинен кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана документтердин жасалмасын жасоо беренелери менен кылмыш иши козголду. Бүгүн таң камал Кыргыз-Өзбек чек арасында очогунда күчү 3,5 балга жеткен жер титирөө катталды. Сейсмология институтунун маалыматына караганда анын очогу Геркиден айылынан түндүккө карай 5 км, Найман айылынан түштүк батышка карай 8 км, Кызылкыя шаарынан түндүккө карай 20 км жана Ош шаарынан түштүк батышка карай 60 км аралыкта жайгашкан. Кыргызстандын калктуу пункттары Геркиден жана Найман айылдарында жер титирөөнүн күчү 3 балга чейин сезилген. Кыргызстандык суучул Денис Петрашов Филиппинде өтүп жаткан Азия чемпионатында дагы бир алтын медаль утуп, Азиянын 4 жолку чемпиону болду. Дене тарбия жана спорт департаментинен билдиришкендей, спортчу быйылкы Азия чемпионатында 200 метр аралыкты 2 мүнөт 12 секунд 89 доли секундта сүзүп, экинчи алтынды жеңип алды. Эскерте кетсек, Петрашов 27 февралда 50 метрге бара сыкмасы менен сүзүүдө ишенимдүү жеңишке жетип, биринчи алтын алган. Ошондой эле ал буга чейин 2017 жана 2019 жылдары алтын медальдын ээси болгон.